Саламатсыздарбы, туугандар! Көпчүлүктөрдүн суроолору боюнча биз айтып кетейин деп атабыз, ичинде канча штук, эмнелер бар. Футболкалар 5 юань, ичинде 900 штук, килограммы 80-100гө чейин килограмм чыгат. Ичинде ушундай футболкалар бар, кыздардыкы жана балдардыкы. Средний возраст булардыкы 3 жаштан бир 7-8 жашка чейин болот. 900 штук ичинде, баасы 5 юань. 4-8 юаньдык мындай толстовкаларды айта кетели, кыздардыкы, балдардыкы аралаш. Ушундай качестволордогу товарлар ичинде, мына, көрүп алсаңыздар болот. Качество средний, баасына жараша дегендей, бирок нормальный качество да, мындай жакшы эле баардыгы. Мындай шымдар бар ичинде аралаш. Ушу мешоктордун ушундай сыяктуу товарлар чыгат ичиндечи. Мындайлар бар, булар бүт баары жаңы, качестволору мыналардыкы, допустим, нормальный да качествочу. Мындай да товарлар чыгат ичинде, мынакей, көрсөңүздөр болот. Ичинде 240 штук, мунун ичинде веси тоже 80 килограммдай чыгат. 7 юаньдык товарды көрсөңүздөр болот. 7 юаньдык товарлардын ичинде ушундай товарлар бар, мынакей, ичинде 200 штук, мынакей, көрсөңүздөр болот. Ушул товарлар ичтеринен чыгат. Мындай товарлар. Анда эмесе ичине кирип көрөлү. Ичинде мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, ушул жерге чейин баалары 9 юань. Ичинде ушундай товарлар бар, мынакей. Бул кеч күзгө калың мындай шымдар бар, качестволору уже получше бул жактыкы. Ичтеринде тоже микс, ичинде кыздардыкы, балдардыкы бар. 200 штук бул каждый мешокто. Мындай, мына, овечий деп коет го, тоже ушундайлар да бар, калың, мына, кышкыга алсаңыздар болот. Мындай ичинде анча мынча мындай аралаш болуп, мындай курткалар да чыгып калат экен, көрсөңүздөр болот. Калың курткалар, качестволору бул курткалардыкы аябай эле жакшы, полный иштейт. Бул жакта көрсөк болот, бунун баасы 18 юань. Ичинде курткалар чыгат, мындай толстовкалар чыгат калыңыраак. Мешоктун ичинде 160 штук. Бул жерде 12 юань баасы, тоже куртка, тоже ушундай жемпирлер. Примерно ушундай сыяктуу товарлар чыгат да, эжекелер, ушундай, мындай бомберлер чыгат экен, качестволору сонун аябай эле. Курткаларга келсек, курткалардын баасы 25 юань экен. Мына курткалардын баасы, мына, көрсөңүздөр болот, кыздардын курткасы экен, качестволору аябай жакшы экен. Ичинде 100 штуктан булардын, сонун качество. Мына, курткаларды көрүңүз.